Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жылкы күйөрмандары, мал чарба күйөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 25-июнь 2025-жыл. Туугандар, ушул экранда турган чоң чоң бээлер, кулундуу бооз бээлер сатылат. Назар салып көрүп туруңуздар. Эгерде кимге керек болсо, мына байланышып, байкебиз менен сүйлөшсөңүздөр болот. Караңыздар, достор, өтө чоң бээлер экен. Булар Абакандан келген жаш бээлер, туугандар. 22 баш жалпы саны. Достор, караңыздар, видеого лайктан басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Мал чарба көрөрмандарына бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Караңыздар, өтө чоң бээлер экен. Мына жоон жоон, Россиядан заказ кылып отурбайсыздар. Мына Кыргызстанда Ысык Ата району, Кант Люксембург айылында турат ушул бээлер. Жапжаш бээлер, чоң чоң, Абакандан келген. Туугандар, жылкы күйөрмандары, көрсөңүздөр болот. Жанынан барып дагы алам десеңиздер, мына адрести айттык, достор, номерлери турат, чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Жалпы саны 22 баш, төртөөсү бооз, ичинен 13 башы кулундуу бээлер. Кулундары аябай чоң чоң болуп калыптыр, алдыда көрөсүздөр, туугандар. Ичинен жетөөсү эркек кулуну, алтоосу ургач. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз. Достор, кимге керек болсо, чалып, байланышып, сурап, бааларын айтат сөзсүз түрдө. Биздин каналда айтылбаган баа чыкпайт, туугандар. Анда эмесе назар салып көрүп туруңуздар. Ушундай чоң чоң бээлерди издеп жүргөн бир туугандар болсо, көрүңүздөр, достор. Круг 180 000, 22 баш бээ, 13 кулун, анын ичинен төртөө бооз, жаш бээлер, карыган бээ жок. Чоң чоң бээлер. Адрес: Ысык Ата району, Люксембург айылы. Телефон номер 0507 74 40 31. Ассаламу алейкум, жалпы жамаат. Россиядан, Абакан шаарынан 22 баш бээ, 13 кулун. 13 кулундун жетөө эркек, алтоо ургачы. Чоң чоң бээлер келди. Төрт бээ бооз. Экини, үчтү тууган бээлер. Аталары айгыр дагы чоң айгыр, чоң чоң айгырлар.